Мамлекеттик ипотекалык компания 2020-жылга чейин жеткиликтүү турак жай программасынын алкагында 8.000 үй бүлөгө ипотекалык насыя берүүнү пландоодо. Бул тууралуу аталган компаниянын төрагасы Бактыбек Шамкеев кабарлады. Ал билдиргендей, бул жылы өкмөт 500 миллион сом бөлүп берген, бирок Шамкеевдин айтуусу боюнча бул сумманы 1,5-2 миллиард сомго чейин жеткирүү тууралуу тапшырма коюлган. Биз учурда кошумча каражат булактарын издөөдөбүз. Өкмөт тарабынан 2015-жылдан тарта 3,8 миллиард сом бөлүнгөн, деди ал. Бактыбек Шамкеевдин айтуусу боюнча, учурда компания ипотекалык баалуу кагаздарды чыгаруу үстүндө иш алып барууда. 2019-жылдын 1-кварталынын жыйынтыгы боюнча өкмөттүн аппаратына жарандардан 1147 жазуу түрүндө жана 321 ОЗК кайрылуу келип түшкөн. Премьер-министрдин коомдук кабылдамасында жеке маселе боюнча 31 жаран кабыл алынган. Анын ичинде жетекчилик тарабынан 41 адам кабыл алынган. Кайрылуу ээлеринин негизги контингентин каргылар, пенсия курагындагы жана башка социалдык корголбогон жарандардын категориясы түзөт. Авторлор тарабынан козголгон темалар өтө кең. Каттарда камтылбаган дээрлик бир дагы жашоо чөйрөсү жок. UFC чемпиону Валентина Шевченко бүгүн Ош шаарына барды. Аны Ош эл аралык аэропортунан шаар мэри Таалайбек Сарыбашев, өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү Узарбек Жылкыбаев, шаардык спорт комитеттин өкүлдөрү, жаштар жана спортчунун күйөрмандары салтанаттуу тосуп алышты. Чемпион менен чогуу анын машыктыруучусу Павел Федотов, апасы Елена Шевченко дагы учуп барган. Алгач шаар жетекчиси мушкерди чемпиондук наамы менен куттуктап, кыргыздын улуттук кийимин кийгизди. Ошондой эле башына ак жоолук салып, атайын жасалган статуэтканы белек кылды. Валентина Шевченко Ош шаарына келгенине кубанып жатканын айтып, жылуу тосуп алгандарына ыраазычылык билдирди. Спортчу күндүн экинчи жарымында шаарды кыдырып, спортчуларга мастер-класс көрсөтүп, шаардын борбордук аянтында күйөрмандары менен жолуккан. Бишкекте бүткүл дүйнөлүк саламаттык күнүнө арналган «Өзүңдүн кан басымыңды бил» аттуу акция старт алды. Акция 30 апрелге чейин уланат, деп билдирет Бишкек шаарынын ден соолукту бекемдөө борборунун директору Назгүл Акматалиева. Анын маалыматына ылайык, борбордо 137 пункт уюштурулган. Акциянын биринчи жумасында шаардын соода борборлору жана чоң дүкөндөрү, экинчи жумасында уюмдар жана ведомстволор, үчүнчү жумада билим берүү мекемелери камтылат. Ошондой эле райондук администрациялар жана башка мекемелер камтылат. Кан басымды текшерген пункттар 137 санга чыкты. 60 бригададан турат. Үй бүлөлүк дарыгерлер борборунан алынган чоң базарларда, дүкөндөрдө, борборлордо, развлекательныйларда ошакта отурушат бул бригадалар. Кыргызстанда салык карызын кыскартабыз 1 айлыгы жарыяланды, деп билдирет Мамлекеттик салык кызматынын басма сөз кызматы. Иш-чаранын максаты салык карызын өндүрүү жана кыскартуу, өнбөгөн карыздарды эсептеп чыгаруу боюнча иштерди күчөтүү болуп саналат. Жарыяланган 1 айлыктын чегинде аймактык салык органдары бир катар иштиктүү чараларды көрүү менен салык карызын өндүрүүгө, аны кыскартууга өзүнүн болгон күч-аракеттерин жумшашат. Курбанбай Искандаров берген арызына ылайык, өкмөттүн аппарат жетекчисинин биринчи орун басары өкмөттүн чек ара маселеси боюнча атайын өкүлү кызматынан бошотулду. Тийиштүү буйрукка премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев кол койгон, деп билдирет өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү. Кыргызстандык Айжан Сиетбекова өспүрүмдөр арасындагы шахмат боюнча Азия чемпиондугунда алтын медалдын ээси болду. Бул тууралуу спорттун аталган түрү боюнча федерациядан кабарлашты. Маалыматка ылайык, турнир Калутара шаарында өтүп жатат. Биринчилик үчүн 10 жашка чейинки кыздар ат салышкан. Айжан Сиетбекова 8 упай топтоп алдыга чыгып Азия чемпиону болду. Дагы бир кызыбыз Зайырбек кызы Бегаим 18 жашка чейинки өспүрүмдөр арасында 3-чү орунду ээледи. Кыргызстандык кыска метраждуу «Жылдыздарга карай» даректүү тасма Сан-Францискодагы эл аралык кинофестивалга катышат. Бул тууралуу Кыргызстандын кинематографияны өнүктүрүү фондунан билдиришти. Аталган фестиваль 10-23 апрель күндөрү болуп өтөт. Кыргызстандык тасма 14 апрелде көрсөтүлөт. Тасманын режиссеру Айша Султанбекова, оператору болсо Караш Жанышев. Белгилей кетсек, бул фестивалдын жеңүүчүсү Оскар сыйлыгынын кыска метраждуу тасмалар сынагында ат салыша алат.
10-12 апрель күндөрү Кыргызстанда туруксуз аба ырайы күтүлөт деп билдирет Өзгөчө Кырдаалдар министрлиги. Көпчүлүк аймактарда мезгил менен жамгыр жаап, айрым жерлерде күн күркүрөшү, бийик тоолуу райондордо кар жаашы күтүлөт. Ош, Жалал Абад облустарынын кээ бир райондорунда жаан-чачын катуу жаашы мүмкүн. Бийик тоолуу райондордо жолдор тайгак жана тоңголок болот. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы айрым райондордо секундасына 15-20 метрге чейин жетиши күтүлөт. Абанын күндүзгү температурасы төмөндөйт.